Ассалам алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Лидер Мобайлдын кардарлары жана жаңы келе турган кардарларыбыз! Баарыңыздарга Алланын рахматы, ырайым, мээрими, тынчтык болсун. Биздин бүгүн жаңы Чүй Правдада жаңы обновленный ачылган магазинибизге кичине обзор кылып көргөзүп кетейин дедим. Бул жакта кааласаңар, бөлүп төлөө менен айфондор бар, кааласаңар, привознойлор бар, кааласаңар, Самсунгтар бар, кааласаңар, Сяомилер бар, кааласаңар, 10 000 сомдук телефон, 15 000 сомдук телефон, каалаган өзүңүздүн капчыгыңызга карап телефондорду бөлүп төлөө шарты менен да, накталай шарты менен да алсаңыздар болот. Андан тышкары, урматтуу туугандар, бул жакта бытовой техникалар да кошулган. Өзүңүзгө каалаган бытовой техника, стиральный машина, эмнелер болот, ушуларды дагы бөлүп төлөө жолдору менен алсаңыздар болот, өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Мисалы, мен деле бөлүп төлөө шарты менен алабыз, эгер ошол мындай исламга туура келе турган болсо. Биринчи биз эмне кылабыз? Баасын карайбыз, баасы кандай, условиясы кандай, башка жактардан кымбат эмеспи. Сиз дагы салыштырып көрүш керексиз, келип көрүш керексиз, карап, эгер сиздин капчыгыңызга туура келе турган болсо, шарты туура келе турган болсо, өзүңүз каалаган телефонду, өзүңүз каалаган бытовой техниканы, өзүңүз каалаган телефонду алсаңыз болот. Биз азыр бул жака сиздерге номерлерин калтырып коебуз, ушул номерлер менен байланышып, өзүңүз маалыматтарды алсаңыз болот. Буга чейин дагы канча адамдарды бөлүп төлөө шарты менен биз камсыздап келебиз. Мындан кийин дагы шарттарды жеңилдеткенге, дагы жакшы шарттарды түзгөнгө аракет кылып атабыз. Кудай буюрса, Лидер Мобайл бул Чүй Правда эле эмес, башка ГУМда дагы бар, Аламединде дагы бар, ЦУМдун ичинде дагы бар, Ошто да филиалдарыбыз бар. Ошолордун баардыгын биз описанияга калтырып коебуз, ушул жактан байланышып, дагы кененирээк маалыматтарды алсаңыздар болот.